Айына 150 миң сомдон 300 миң сомго чейин кирешеси бар иштеп жаткан даяр бизнес сатка коюлуп атат. Урматтуу Талас тургундары, бул бизнес каерде жана кандай бизнес десеңиздер, өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул швейный цех сатка коюлуп атат. Бул Талас шаарындагы баарыбызга белгилүү Хан сарайдын подвалында, жалпы 260 квадрат метрде ушул кезде да иштеп жатат, бардыгы даяр туугандар. Бул жерде жалпы 17 машина бар экен. Экоосу, бирөөсү 4-нитковый, бирөө 5-нитковый машинка, калгандардын баары прямо строчкалар дейт. Андан тышкары дагы бул жагында караңыздар, кескичтери, ошондой эле эки үтүгү менен пара генераторунан бери. Бул локация да аябай жакшы, өзүңүздөр билесиздер, центрде. Бул жака эже карындаштарыбыз келип иштегенге дагы локация жакшы. Бул жерде чай, тамак ичкендерине да шарттары бар экен. Вытяжкаларын бар коюлган, тегеретте видеокамера коюлган, лампочкалардын жарыгын караңыздар. Инвекторный радиаторлар кышында да жылуу дейт. Эгер буга чейин баягы швейный цехтерде тажрыйбасы бар адамдар болсо, ушул Таласта туруп иштете турган болсо 300 миңден деле көп акча тапса болот дейт туугандар. Эгер жаңылар келип ишти кылат элем дей турган болсо, кожоюн айтып атат, мен өзүм көргөзүп, үйрөтүп, заказчиктер менен тааныштырып, кандай кылып заказ алыш керек, кандай пайда көрүш керек, мындайча айтканда бир жол жобосун көргөзүп дагы берем дейт да. Эч швеядан түшүнүгү жок адамдар деле келип, буну сатып алып, ишти кылып, акча тапсаңыздар да болот экен. Буну эмнеге сатып атат десеңиздер, мунун кожоюну Бишкекте болгон себептен Таласка келип кетип иштетиш бир аз кыйынчылыкка туруп калып атат деп сатып атат экен. Эми канча турат десеңиздер, ушул деңгээлге жеткириш үчүн 1,5 миллион акчаны сарптадым дейт да. Эми акчадан мурун дагы өзүңүздөр ойлонуп көрүңүздөр, канча деген нерв, канча деген энергия, канча деген мээнет менен ушул нерсеге келди да. Мына бардык караңыздар, удлинителдеринен бери, точкаларынан бери бардыгын даяр кылып койгон да. Баягы бир бизнести ачыш оңой эле туугандар. Бирок ошол нерсени дабыма жеткириш кыйын да. Мынакей бунун бардыгын ушундай дабыма жеткирип даярдап койгон да. Ал эле ишти баштайсыздар, 1,5 миллионду сарптасаңыздар, айына 150 миңден тапкан күндө деле бир жылга жетпей өзүн актай турган бизнес экен да. Мисалы чет элде дагы биздин иштеп жүргөн мигранттар да көп да. Өзүбүздүн мекемибизге келип эмне иш кылсам деп ойлонуп жүргөндөр да көп. Келип ушул швейный цех иштесеңиздер дагы мына даярдап койгон сонун бизнес туугандар. Бул жер арендада туугандар. Мөөнөтү жалпы 5 жыл калган экен. 2 жылдан бери иштеп келип 2 жылдык мөөнөтү бүтүптүр. Астыда дагы 3 жылдык мөөнөтү бар экен. Эгер өзүңүздөр да бир содалашып көрсөңүздөр, балким түшүп бериши мүмкүн, же болбосо вариантыңыздарды айта турган болсоңуздар, ошол вариантыңыздарга дагы көнүшү мүмкүн. Өзүңүздөр келишип көрөсүздөр. Бул видеону баягы Шведияда иштеп жүргөн тааныштарыңыздар болсо жөнөтүп коюңуздар, технолог тааныштарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, чет элде жүргөн биздин мекендештерибиз, мигранттарга жөнөтүп коюңуздар. Эмне иш кылсам, акчамды каяка салсам деп жүргөн досторуңуздарга да буну жөнөтүп коюңуздар. Балким ошол сиз жөнөткөн видеону көрүп, ошол швейный цехтин ээси болуп калышы да мүмкүн.